Сиздерге берилген ар бир торт биз үчүн бакыт. Бар болуңуздар, бактылуу энелер! Ассалому алейкум, урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү! Мен азыр бул Кара Суу районуна карайт, Кара Суу району, 30 Адыр айылы. Бүгүн ушул аты ким энебиздин? Калыс. Калыс энебиз канчага чыгып атат? 69га. 69га чыгып атат. Сиз кимиси болосуз? Мен кыз, чоң кызыммын. Эң чоң кызы болосузбу? Мына ушул куттуктоону Россиядан сиңдиңиз ким эле, келиниңиз? Келиним Каныгүл. Келиниңиз болот, э? Каныгүл. Сиңдим Роза, Атыргүл, укам Сардал, акам Бишкекте Алмаз, келини Нургүл, неберелери Диана, ушулар куттуктап атышат. Рахмат. Азыр ушул энебизди, Калыс дедиңиз атын, э? Калыс. Ушул калыс болуп, ушундай калыс окшойт өзү, атына заты жарашкан энебиз, э? Канчага чыкты дедиңиз? 69га чыкты. 69, бир кем 70, э? Бир кем 70. Мына ушул энебизди куттуктаганы шашылып бара калайлы анда, үйгө кирели. Урматтуу көрүүчүлөр, мен азыр ушул дагы бир кубанычтын көз жашына, көз жашы болбосо дагы, ушул кубанычтын, сүйүнүчтүн бир дагы бир ирмемдерин сиздерге чагылдырып берем. Сиз кимсиз, эне? Мен сиңдиси болом, бир тууган. Бир тууган сиңдиси болосузбу? Бүгүн Калыс энебиздин туулган күнү турбайбы? Ооба. Ушуга келини атайын ушул жана жогоруда айтып өткөн инсандардын, адамдардын баардыгы ушул «Менин энем» программасында менин дагы апам, кайненем эмес, апам да татыктуу деп үмүт кылышкан эле. Азыр ушул көз ирмемдерди чогуу, ошо эне менен чогуу тосойлу, э? Жүрүңүз, баса бериңиз, баса бериңиз, баса бериңиз. Урматтуу көрүүчүлөр, негизи буйрутманы дагы бир баса белгилеп айткым келет. Демилгечи топтун сап башында ушу келини турат. Келини мен дагы кайненем деп ниет кылган. Азыр кирип барабыз. Каякта турат энебиз? Өйдө турат экен да. Ана, жүрүңүздөр. Бисмилла рахмани рахим. Ана, ассалому алейкум, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Калыс энебиз ким? Калыс энебиз ким? Мына. Бул сизби, Калыс энебиз? Болду. Калыс эне, кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Отурасызбы? Бүгүн эмне иш чара кылып атасыз эми? Дасторкон жайып, баарын чогултуп алыпсыз. Туулган күн кылып атышат экен. Туулган күн канчага чыктыңыз, эне? 69га. 69га. Эмне, бул жапжаш көрүнөсүз, спортсменкасызбы? Ошону айтам да, жапжаш көрүнөсүз го, эне. Канча балаңыз бар, эне? Канча небере бар, канча чебере бар? 35 небере, бир чебере. Бир чебере. Чебере башталды сап башы. Алардын саны дагы улана берсин, мындан кийин көбөйө берсин деген ниет да. Бул «Менин энем» программасы, аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов. Ушу Москвада келиниңиз бар беле? Ким деген? Каным. Каным деген. Ушул келиниңиз менен кайненем эмес, апам. Ушул март ороп арасындагы майрамдарга аралаша мен да ушу «Менин энем» программасына ушул мен үчүн ыйык болгон адамды кошуп, тасма калтырып коеюн деп ниет кылды эле. Мына ошон үчүн мен келип отурам да монтипчи. Бул ушул жашка келип ушундай бир сюрпризди, ушундай өңүттөгү сюрпризди тостуңуз беле? Жок, биринчи жолкусу. Биринчи жолубу? Ушу энелерди сүйлөтүп атканым, энелерди ырдатып атканым, балдарым кучактатып ыйлатып аткандарымды көрүп калдыңызбы анча мынча? Телевизордон көрүп атабыз анча мынча. Ютубтан, э? Ошол программага да мына сиз дагы өтө бактылуу энелердин бири экенсиз да. Ушу «Менин энем» программасы бул сиздердин энелердин дарысы деп кое берели, э? Азыр ушул белектерди бир бери жакка келип салыңыз, бул жер бир аз тарлык кылат экен да, мына. Муну ол жактан тапшыралы. Урматтуу көрүүчүлөр, биз Калыс энебиздин ушул 69 жаш курагы менен куттуктап, ушу «Менин энем» программасына тартып атабыз. Ал арада ушу куттуктап келген ушул даяр турган ушул сиңдилери сөз баштап берсин. Кызым. Сиңдиси баштап. Кана, келиңиз эми, улуулатып туруп баштай берели. Эмне дейбиз эми? Ушу эжем, менин бир тууган эжем. Ар дайым балдар менен бирге болсун. Жакшылыктарын чогуу көрсүн, жездем экөө тең арып, тең карысын. Бул сүйүнүчтүн көз жашы болуп жатат, капа болбойсуңар. Туура. Толкундап жатам. Кубанычтын көз жашы, эне. Кубанычтын көз жашы. Балдардын күндөрүн көрүп, ар дайым ден соолукта болсун, жездем дагы ден соолукта болсун, тынч болсун, балдардын ойлорун көрсүн, ушундай жакшылыктарды ар дайым көрүп жүрө берсин, тынччылык болсун, эл журт эсен болсун, мына заманыбыз тынч болсун биринчиден. Ошондой эле тууган урук баарыңар, ушу келгендер тынч болгула, баарыңарга жакшылык каалайм, ден соолук болсун, тынч болойлу, оорубайлы, Эже. Болойлу. Ушул калыс эненин кандай өзгөчө бир касиеттерин баалайсыз да сиз бир тууган? Бул бир тууган эжем өтө мээнеткеч да, мындай эч мындай мээнеткеч, жөн турбайт да, эч жөн турбайт. Отур десек деле болбой эле жарышып эле, жездем дагы «Отур, тамакты мен куюп берем» десе болбой эле, жездем менен кошо жарышат. Келининен деле «Кой, кой, кой, мен менен бере калайын» деп эле. Ушундай мээнеткеч. Бечара энебиз эжем көп өтө жашасын. жакшы аял. Мен ушу Кыргызстанда биринчи эле ушу баалайм, биринчи жакшы аялдардын эң бири. Эң сап башында турат Сап деп, э? башында турат деп баалайм эжеми. Мен апамдай көргөн эжем, жакшы көрөм. Бирге болойлу, ден соолукта болойлу, эл журт менен баарыбыз эсен болойлу, тынч болойлу. Куда кудагыйлар, куш келипсиңер, тынч болгула, э. Калыс эне, ушул мына бир тууган сиңдиңиз жанатан бери кубанычтын көзүн улам улам Кубанычтын көзү жашоо. мөлт мөлт чыгарып атпайбы. Демек, ушул сиңдиңизге төккөн мээримиңиздин жыйынтыгы мына ушул. Ушул сиңдиңиздин ушунчалык кубаттап, жашып айтып аткандыгы, бул дагы канчасы жүрөктө турат айтылбай турган сөздөрчү. Монтип толкунданып турганы, бул өтө жакшы көз ирмемдердин бири да, эне. Азыр эми рахмат бир тууган сиңдиңизге, эжебизге, жанында ушул кызы турат, жанатан бери биздин алдыбыздан тосуп чыккан, «Эң улуусу дагы, сулуусу дагы мен болом» деп. Мына эми келиңиз эми. Бейишим апам, жаным апам, туулган күнүңүз кут болсун! Бизди багып чоңойтконуңузга чоң рахмат, сизге таазим. Атам экөөңүздөр биздин алдыбызда, биздин төрүбүздө бай байбиче болуп, жакшына оорубай сыркабай, кудайым шыпасын берсин, жакшына болуп жүрө бериңиздер. Тойлордун башында ошо неберелердин тоюн көрдүңүз, эми чеберенин тоюн көрүң, апа, рахмат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мына бир тууган кызынын сөзүнө ортоктош болдук. Ал арада ушу калыс энебиз муундары калчылдап, титиреп турат толкундангандан, а. Мына ушул белектер, ушул «Мен менен» программасына буйрутма берген ушул келиниңиздин, балаңыздын, неберелериңиздин атынан. Мынакей, ушу гүлдөй болуп, эч качан ушундай көңүлүңүз чөкпөй, ар дайым жогорку маанайда жүрө бериңиз, а, эне. Ооба. Жанатан бери аябай толкунданып тураса. Кудайым. Кандай таасир этип атат, эне? Ушу келгендер, силерге рахмат баардыгыңарга. Кудагый, ушу балдар, кыздар, ушу кыздары менен келди кудагыйым. Ушу ханым деген келинимдин апасы, анабул эжелери, баардыгы келишти, акасы болуп баардыгы келишти топтолушуп. Ушулар келгенине рахмат. Жакшы кылып туруп бер. Апшыр Атадан келди булар. Апшыр Атадан келди, жолдун алыстыгына карабай, бүгүн кудагым туулган күнү деп, а. Ошо да. Мынакей, аппак жолугун салынган бейиштин образында болгон дагы бир энекебизге сөз берели. Бүгүн бул жака эмнеге келдиңиз, эне? Кандай бир жакшы ниетте келдиңиз, эне? Мен балдарымдан кабар алганы, неберелеримден кабар алганы барайын деп, анан кудагым туулган күнүгө барайын, ошентип куттуктап келели деп. Бир тууган кудагыңыздын? Бир тууган кызым, эмне, кудам болот, алтынчы кызымдын. Кайненеси, апасы. Кайненеси, апасы, кайнатасы. Мен буларга энди кааларым, кудайга шүгүр, эми кудам экөө дайыма Балдарды эметип. ээрчишип бирге жүрсүн. Ушу кудай таала берген балдардын, кыздардын убайын экөө ээрчишип жүрүп, барабар көрсүн. Амин, амин. Анан эми. Кудаңыз бир кандай бир өзгөчө адам экен? Ушуну канча жылдан бери куда болосуздар, ушул бир мактап бериңичи кана. Кудалар бири бирин мактасынчы кана, бир кудалар бир. 10 жыл болуп калды. Ушул күнгө чейин бир айтпай айтып айтпаган 10 жыл сөздөрүңүз. болуп калды. А, 10 жыл болсо, бир тууган болуп калыпсыздар. 11 кудам бар. Бул кудам нечинчиси? Ортончусубу? Ортончусу кудам. Ортончусу деп. Жакшы, ачык көңүл. Биз баардыгыбыз ортодобуз, куда деп бири бирибизге мындай неме болбойбуз. Болгон нерсени ортодо айтып, маслихат кылып эле. Аллага шүгүр, ушу эки балабыз жашап, бактылуу келатат. Ошолордун оозун көрүп, булар бактылуу жашасын, биз дагы бактылуу жүрөлү. Уул кызыбыздан, күйөө балабыздан уулду болуп урмат көрсүн, келин алсын, бизге окшоп небере чебере болсун. Менин 11 балам бар, куда 10та балам бар, кудайга шүгүр. 34 неберем бар, анан сегизде чеберем бар. Аллага бейсеп шүгүр. Бул кудагый экөөңүздөр, кудагыйыңыз экөөңүздөр бап барабар кетип атыпсыздар да, небере чебере, бала чака баардыгы боюнча. Кудайга шүгүр энди, Кудай Калыс Таала. экен, энебиз да калыс адам да. Ошон үчүн атына зат жарашып, сиздей калыс адамды куда кылганына. Кудайга шүгүр. Рахмат, эне. Бейэсеп шүгүр. Рахмат, эне. Албетте, азыр анда агабызга сөз берели. Келиңиз, аба, кандайсыз, жакшысызбы? Мейли, бир куттуктоо берип коюңуз, бир кут. Аба, ушундай калыс энебизди, ак кудай болгон энебизди каяктан таап алдыңыз? Буну зорго тапканмын. О, тоодон арыйда кылып аралап жүрүп зорго тапканмын муну. Анда кыз мезгили кылыктарын аябай көрсөткөн экен да, аба. Жакшы. Канча болду баш кошконуңуздарга, бирге түтүн булатканыңыздарга, аба? Ким билет эсебин, мен. 74-жылы болгондо ошондо. 48 жыл болду. Жарым кылым болуп калыптыр да, аба. Анан ушу байбичеңизди бир Илгери неме, балаңыз канчага чыкты десе, апасынан барып сура дегендей гап да. Азыр мен жылын деле билбейм, балам, өзүм 74, 75ке чыгып калдым. 75ке чыктыңызбы, аба? Кетип атам. Ушул жарым кылым ичинде ушул эми сиздер бир жан болуп калгансыздар да. Байбичеңиздин бүгүн туулган күнү экен. Бир мактаңчы, буга чейин айтпаган сөздөрдү бир айтып бериң, бир мындай бир эми элге сабак болсун эми. Мактанып. Кантип жакшы көрөсүз байбичеңизди, калыс энеңизди? Жакшы көрбөсөң, мен барган сайын жакшы көрөсүң да. Аргасыз. Ооруса жетип барам, эмне болду деп. Жок болсо издеп каласыз кадимкидей. Издеп калам, кадимкидей алиден издейм. Ой, каяка кеттиң? Ой, тезирээк бас бияка, чайыңды даамдап койдум, бол, чай ичсең. Рахмат, урматтуу көрүүчүлөр, мына ушундан өткөн карылыкта бактылуулук барбы? Мындан ашса ашсын, мындан кемибесин. Мынакей, аксакалыбыз дагы мына ушу калыс энебиздин жолдошу катары өзүнүн бир жүрөгүнөн чыккан сөздөрүн айтып өттү жанатан бери. Эми бир куттуктап коюң эми бир. Туулган күнүң куттуу болсун эми ушул. Бала чаканын күнүн бирдей көрөлү. Бирдей көрүп, ушул дайыма алдыңкы немелерде жүрө бер эми, эч аркага кетпегин алидей кылып. Задний ге салбаңыз. Только вперед. Только вперед. Кана, эми колдоруң кармап, жүзүн сүйүп, бир куттуктап коюң, өзгөчө бир куттуктоо болсун, кана. Тынч бол эми, сен бар, мен бармын да. Ай, рахмат. Мынакей, катуу кол чабабыз. Атабыздын сөзү мына, сен бар, мен бар деген сөзү бул. Болбосо анан мен жетим болуп калбаймынбы. Ар бир бала, жаралган бала өзүнүн тирилиги менен мен бул мыйзам ченемдүү көрүнүш экен эми, туурабы? Ушул карыганда ушул энебиз экөөңүздөр эле калат экенсиздер да. Бала өзү менен өзү да болот. Сен эмне болуп аткан, мен жатам деп, баары бир. Рахмат, бир аз туруп турабыз, азыр ирети менен кетип атат. Ооба, эми мына ушул негизги күн, негизги бүгүнкү иш чаранын эң негизги күнөөкөрлөрү ушул экөөңүздөр да, экөөңүздөр бир жансыздар да. Эми сизди ушу балдарыңыз, неберелериңиз, атам бир кыңылдаган бир куплет ыры бар эле, ушуну байбичесинин туулган күнүндө бир жаңыртып коюңузчу, сураныч деп өтүндү да. Бир куплет бир эшик эликке чыкканда бир кыңылдап койчу экен, койчу эле дейт да. Мен. Ооба, сиз мындай очки таккан, сыртыңыздан бир грамотный көрүнгөн, билимдүү адам көрүнүп атасыз да мага. Бир куплет. Мен болгон тракторчу болгом мына. Ой, тракторчу болсоңуз. Жер сүрүп жүргөн. Ошол маалдагы бир куплет ырда. Жер сүргөн адам үндөбөй жер сүргөн да, ошон үчүн мен ырды эсимен чыгып калды да. Эстен чыгып калды. Мейли, абабызды да бир аз кыйнабайлы, андан кийинки маектерге да сөз берели. Негизги ушул калыс энебиздин ушундай жаш сакталгандыгына, ушундай бактылуу көз ирмемдерди ушинтип насип эттиргенине биринчиден Аллахыма ыраазы, экинчиден ушул аксакалдын мээнети, ушул үйдүн тоосу дагы, зоосу дагы ушул аксакал. Рахмат. Аксакал, сизге рахмат чоң. Кудай буюрса, 100 жылдык торколуу тоюңуздарга да келип, ушинтип сүйлөп туралы. Урматтуу көрүүчүлөр, кийинки адамдарга сөз берели. Келиңиз, эже. Сиз кимиси болосуз, эже? Өзүңүздү тааныштырып. Коңшу. Алыскы туугандан жакынкы кошуна деп коет а. Кандай адам энебиз? Аябай жакшы, мээримдүү. Эмнеси менен жакшы? Кадырлуу бизге, март адам. Март адамсыз. Жок сурап келсеңиз, эч качан жок дебейт. Жок дебейт. Ооба, аябай жакшы ошо мырзака. А сиз ал арада сиз кыйкырып каласыз, кичине экономдобойсуңбу деп. Мырзака экөө тең арып, тең карысын, ушу балдарын жакшы күндөрүн көрсүн. Тойлордун төрүндө болуп, бай байбиче болуп, ушу бактылуу күндөрдү көрүшсүн каарыганда. Рахмат, рахмат, рахмат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бир тууган кошунасынын сөзүнө ортоктош болдук. Кийинки сөз сүйлөөчүлөр, келиңиздер, сүйлөп бериңиздер бир. Талант мына. Кел. Бир тууган акамдын баласы. Сиз кимиси болосуз? Укасы. Укасы, бир тууган. Ушул бүгүн калыс энебиздин туулган күнү болуп атат. Бир жүрөктөн чыккан куттуктооңузду бир ырлап берсеңиз. Бүгүнкү туулган күнүңүз куттуу болсун, ушул жаштан дагы көп жашаңыз. Биздин семьянын, Машрановдордун семьясынын аксакалы болуп жүрө бериңиз. Жездем экөөң дагы көп чогуу өмүр сүргүлө. Ушул кыскасы айтканда, толкун болуп атат. Ооба, туура. Биздин аксакалыбыз болуп, оорубай сыркабай жакшы жүрө бериңиздер. Ай, рахмат, рахмат. 2 аябай жыл болду да өтүп кетти, үч эле бир тууган эле көзү. Бейишин берсин. Өткөндөргө эне куран окугандан башка биздин пайдабыз тийбейт экен. Аллахым ошол жактан бейишин берсин. Куран окуп турабыз, кудай буюрса. Кана, эми келиңиздер, дагы ким сүйлөй тургандар барбы, жокпу? Эгер сүйлөбөй тургандар, могу адамдар кимдерсиздер сиздер? Булар да ошо Каным келиндин эже сиңдилери. Келиндейсиздер болсо, Каным эже, Каным эже менен ошол Россиядагы келини менен байланыштырган мүмкүнчүлүк барбы? Бир байланыштырып койбойлубу? Азыр чал дедим. Кимиси болосуз, эже, сиз? Канымдын ошо келинимдин эжеси болот. Каным эженин эжеси. Эжеси болосуз, бир тууган, э? Бул эжеге кааларыбыз эми чын ден соолук, узун өмүр, эч качан оорубасын, ушул неберелердин, чеберелерди көрсүн, жураларды көрсүн, ушу уул кыздан урмат көрүп, ошолордун бактыга куда киши экөө тең арып, тең карып дегендей, дайыма үй бүлөдө тынччылык болсун, бактылуу өмүр сүрүшсүн. Оомин, айтканыңыз мындай келсин. Туулган күндөрдү, мындай жакшылык күндөрдүн көбүн тосуңуздар. Ушу Каным сиңдиңизге. Дайыма ушул жайылган дасторконуңуздар жайыл болуп жүрө берсин. Неме кылбайт, өчүрбөйт. Рахмат, чоң рахмат. Ал арада бизге ушул өзүнүн ушул эң жакшы көргөн келиндеринин бири Каным эжебизге сөз берейин деп атабыз. Себеп дегенде, алыста жүргөн адамдардын убакыт сааты аябай чектелүү болот. Ошон үчүн дароо бере калалы, куттуктаганга жетишсин. Энебизге берип койсоңуз, аябай экөө бир кусалыгын жазып алсын кайнэне менен келин. Кандайсың, Каным, жакшысыңбы? Рахмат, рахмат, чакыртып койгон экенсиң, келишти. Байым, сенин өмүрүң узун болсун, жаш, ушул жашта менин жашыман ашып ташып көр. Сен дагы балдарыңын, кыздарыңын, ушул баккан балдары, кыздардын тойлорун көрүп, кудайым, узун узун өмүр сүр, жакшы күндөрдү көр, тапканың жакшы күндөргө буйруй берсин. Всё. Бактыга бар болуп, ушу атам апаңыздар өмүрүңүздөр узун болсун, ушу дайым ушу төрүбүздүн көркү болуп жүрө бериңиздер, атам апаңыздар. Сиздерге Аллахым ыраазы болсун, ушу балдарыбызды чоңойтуп берип. Рахмат, рахмат. Ушул Каным келиниңиз ушул өтө бир өзгөчө бир ыраазычылыктарын билдирди да бизгечи. Ушу балдарымды чоңойткон, ушу бизге ушинтип акча табууга шарт түзгөн адамдар мына ушул адамдар болот. Биз буларга чексиз эки дүйнө карызбыз, дагы канча жолу сүйүнтөбүз, кудай буюрса, алдыда өтө көп жакшылыктарыбыз бар деген ниетте жүрүшөт. Аллахым сизге рахмат, ыраазы болсун, жакшы туруңуздар. Рахмат сизге дагы, Аллахым ыраазы болсун. Урматтуу көрүүчүлөр, мына калыс энебиз менен келини, ушу Орусия мамлекетинде иштеп жүргөн келини менен байланышышты, бир аз болсо дагы кусалыгын жазышты. Эми, калыс эне, бул үйдөн кур чыкпайбыз да, сөзсүз ыр менен чыгышыбыз керек. Бул менин энем программасынын тапшырмасы. Себеп дегенде, бир куплет ырдап койбосоңуз, сиздин ырыңызды укканда балдарыңыз ушул бейиштин ырын уккандай болуп жүрсүн, алыста сагынычтарын ушу сиздин бир куплет ырыңызды укканда ушу сагынычтарын, кусалыктарын жазып жүрсүн деген максатта, эне. Ошон үчүн бир куплет ырдабасаңыз болбойт. Эми бул жакта эшикти жаап койсоңуздар жакшы болот эле, себеп дегенде, бир аз неберелериңиз. Кадырладым, жырга уктадым, караныңдан алыс чыкпадым, кечиримсиз күнөө кылганда кетеримди неге сыздаттың? Жаңылат го адам баласы, жаш жүрөктүн сенсиң садасы, күйүп кетти жүрөк кусада. Күлбөсөң да бирге карачы. Ой, рахмат. Күйүп жүрөк кылса да, күлбөсөң да бир жолу карачы. Урматтуу көрүүчүлөр, Калыс энебиздин укмуш ыры бар экен. Бул ырды көбүнө эле ырдап бере бербесе керек, бирок «Менин эне» программасы ушинтип жакшы үмүттө, жакшы ниетте тартылып аткандан кийин балдарынын суранычын аткарды. Ушул ыр сиздердин мына ушул кызыңыз сыяктуу, балдарыңыз сыяктуу баардык өзүңүздүн кан жаныңыздан жаралган адамдарга дары болсун. Апаңызды кантип сагынасыз? Апамдыбы? «Апа, мен сизди сүйөм» деп качан Апа, мен айттыңыз эле? сизди жакшы көрөм, азыр айтып атам, сүйөм, апа. Балдарыңыз баардыгы сиздерге, кыздарыңыз Россиядагы Роза, Тиргүлдөр, баардыгы сизге тазим кылат. Ошолордун атынан да сизге, мен сизге тазим кылам. Бишкекте балаңыз. Апам, мен дайыма эле сагынам. Апам аябай мээнеткеч. Апам немелерди, неберелерди керек болсо келиндерин иштетип, 2 айлык, 4 айлык кезинен баккан. Чоң улум балдарын. Чоң уул немелерин, келиндери ыраазы боло турган эле апам. Келиндер ыраазы болбогондон кийин ыраазы болмок Апам десеңиз да. башкача апам. Жада калса сиздин да балдарыңызды багып бердиби? Жок, менин балдарым Эми сиз бакпады. жакынсыз да. Мен жакынмын. Сиздин балдарыңыз келип кетип турат да бат Ошол мына баттанчы. кичине сиңдимдин баласын баккан. Муну да чоңойтtu, 8де окуп атат. Эң негизгиси, сиздерди багып, ушунчалык бактылуулук, көз ирмемдерди ушул буйруган ушул адам эң негизги адам сиздер үчүн. Бул акча, байлык, бриллиант, алтын бул жерде калсын, а энеке болсо ар дайым жаныңыздарда болсун. Ооба. Урматтуу көрүүчүлөр, Рахмат эгерде сиздерге дагы. Ушул баардыгы сүйлөп бүттү окшойт. Биз энебиз менен бир жыйынтыктоо алдында турабыз. Мына небереси, мейли, неберелер сөзсүз сүйлөсүн. Апа, ооруба, апа, оорубаң, өмүрүңүз узун болсун, сизди жакшы көрөм. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, апа деген сөзүн дагы жөн жайы бар. Себеп дегенде, ушул небересин балким 2-3 айынан баккандыр, апа деп калган. Бирок негизги апасы ушул бизге буйрутма берип, демилге көтөргөн, сап башында турган адам Каным эжебиздин баласы экен. Салам жолдоп кой апаңызга. Салам да, Канымдай. Мынакей, кыз экен, мынакей. Апа, туулган күнүңүз менен куттуктайм, көп жашаң, оорубаң. 100гө чыгып кампир болуң деп кой. Каарыбаң. Карыбаш керек, албетте. Себеп дегенде, ата эненин ар бир күнүнө ичибиз таарыйт да, туурабы, ар бир өткөн күнүнө. Мынакей, чоң небереси окшойт. Сизди көп, сизди баарыбыз жакшы көрөбүз. Кыздын небереси баккан. Кантип жакшы көрөсүз, кана, айтыңчы? Сиздин энеңиз болобу, тайэнеңиз болобу? Энеңиз болот, тайэнеңиз болот да. Сөз менен Кандай айта адам? албайм да. Сөз менен айт, өп коем. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, сөз менен эмес, көз кубанычтын, көзүнүн чыккан кубанычтын жашы менен бизге мындай жооп кайтарып атат небереси. Сиз да бар болуңуз, көп жашаңыз, энебиздин батасы тийсин сизге. Рахмат. Рахмат сиздерге дагы, сиздерге да чоң рахмат ушул программаны ачканыңыздарга. Ушинтип апаларды сүйүнтүп, апалардын немесин, канчалык ичиндеги немесин чыгарып, толкунданууларын неме кылып атасыздар. Мындан ыраазычылыктарды билдирип атабыз. Балким, мындай немеде билдирбей калышыбыз мүмкүн эле, айтпай жүрөбүз мындай жөн турмуштачы. Туура айтасыз. Ошолордун Турмуш эми өтө берет да, баягы байкабай беребиз көп нерсеничи ушул. Чоң рахмат, ишиңиздерге ийгилик, дагы ушундай көп энелердин сүйүнүчүнө күбө болуп жүрө бериңиздер. Рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, мындай жашыган неберелерине чейинки образды көрүп туруп, демек, бул дүйнө, бул Калыс энебиздин үйүндө, ушул ордосунда, ордосу кут дарыган экен дегенди бир баса белгилеп айтып кетсек болот. Себеп дегенде, энебиз ушунчалык мээримдүүлүк менен ушунча балдарды, ушунча неберелерди тарбиялап жаткан, дагы эле белинде күчү бар, колунда кайраты бар энелердин бири экен, а эне. Туулган күнүңүз менен, эне, куттуктайбыз. Пешенеге атам экөөңүз тынч болгула. Ушул ак дасторкон үстүндө отура бериңер биздин кол. Силерге рахмат, жакшы келип неме кылып аткан. Сен өткөзүп көр. Үмүтти. Туулган күн деп пиширип атабыз. Сиз кимиси болосуз? Мен үкасы болом. Бир тууган? Жок, атамдын карындасы. Жакын үкөсү болосуз, э? Жакын үкөлөрү болобуз. Ана бир Дайым ошо кызматта биз чакырат да, ошо кызмат, кичине кызмат. Бөкөнчү да сизсиз, ушул кызматты кылган да сизсиз. Ошо дайым эжеме келип, кичине жардам беришип коем ошо. Ооба. Мындай немелерде, ушу туулган күн, кудай кудай да чакырат да, дайым ушул жерде болобуз. Эжебиз ушу өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун, ушу балдарынын, неберелеринин күнүн күчүн көрсүн ушу. Силер дагы тынч болгула, балдар тарткан. Менин айтканыңыз келсин. Дайым ушу көп жашасын эжебиз. Рахмат. Ушу балдары ушу үйлөрдү салып, ушулардын немесин көрсүн, үзүрүн көрсүн укам. Рахмат, рахмат. Тынч болсун, жездеме бактылуу болсун. Майла, эмне дейбиз, тынч болгула. Эми кызмат кылган адамдардан интервью алып атабыз. Себеп дегенде, бул дагы, бул аксакалыбыз дагы ушул эжебиздин, Калыс энебиздин эң жакын энелеринин бири экен. Мынакей, шорпо асып, кадимкидей кыргыздын улуттук таамдары, тамак аштары бышып, азыр энебиз менен атабыздын алдында жөнөтүлүп атат. Бар болуңуз. Майли, тынч болгула. Көп жашаңыздар дагы, ооба. Сиздерге берилген ар бир торт биз үчүн бакыт. Бар болуңуздар, бактылуу энелер. Көп жашаңыз, эне. Урматтуу көрүүчүлөр, эгерде сиздердин да ушундай Калыс энебиз сыяктуу апаңыздар болсо, жогоруда кызы дагы аябай жакшы сөздөрдү айтып кетти. Бул программанын негизги максаты ушул эне менен баланын, кайнене менен кайнатанын, келиндин, неберенин, чеберенин баардыгы ушул ортосундагы мамилени жайылтуу, бир чоң идеологиясын ишке ашыруу болуп эсептелинет. Ошондуктан мен ар бир эненин жашын, ар бир небере менен болгон мамилесин мен чагылдырып келемин. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздердин да ушундай энелериңиз болсо, апаларыңыз болсо, аталарыңыз болсо, анда куттуктаганга шашыңыздар. Рахмат. Алда телефондор жазылып турат, кат жазыңыздар. Жети дубанга барып куттуктаганга даярмын. Аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов. Калыс эне, бир сүйлөп коюңуз эми. Кымбаттуу ушу куда кудагыйлар, ушу силердин келгениңерге рахмат. Ана Омина энебиздин гүлүн алып туруп. Ушул эки жаш бактылуу болсун, ошол катарында элде, журттан баардык ушу немелердин бактылуу болсун, ушулардын бактылуу күндөрүн көрөлү, кыздардын кызматтарын, балдардын урматтарын көрөлү, ушу небере чеберелерди багып жүрө берели. Кудагый, ушу каным ушунчалык неме кылыптыр, ушунуга рахмат. Сиз ушу кызды тууп, чоңойтуп бизге келин кылганыңызга сизге рахмат ушунчалык. Мына ушу эжелери, немелери, укалары, акалары, наям рахмат ушунчалык. Атасына, баардык ушу немелерине, туугандарга, кудагыйларга рахмат. Силерге миң мертебе таазим кылам сизге, кудагый. Мынакей, мынакей. Кудагый эне Калыс эне ушунчалык ыраазычылык билдирип атат. Менин коңшуларым жакшыма, жаманыма катышат. Жакшы күндөрүмө келип жардам беришет. Ушулардын баардык коңшуларыма рахмат ушунчалык келип сүйлөп, ушу куттуктап келгендерине, ушу мына ушу кызыма, сиңдиме, баардыгыбыздыгына рахмат айтам. Укама, Роза, эки кызым бар Россияда. Олорго эми узун өмүр, бактылуулукту каалайм ошо күйөө балдарыма, кыздарыма, ошо уулума, Сарданга. Ошо канымдын күйөөсү, кичине балам, ошо мен багарманым ошол. Мына үйдө анан анабы Бишкекте уулум бар, 75-жылкы. О балам жакшы, кандай күндөрдө жакшы неме кылды, келиним эч келиндей эмес, кызымдай келиним бар, чоң келиним бар. Келиним аркалык деп. Аркалык болгон менен ара Ошко бергиси келиним. Аркалык болгон менен алдымда эле жүрөт деп койдуңуз. Айсулуу Тыныбекованын эжеси болот келини. Бир тууган эжесиби? Аталаш эжеси. Аталаш, бирок жакын эжелеринин бири. Атасы бир тууган. Бул Айсулуу Тыныбекова болсо, бул Нургүл Тыныбекова да, эки бир туугандын балдары. Кудайым эми ошолордун баардык ушу балдарымдын жакшы өмүрлөрү, ушу небере чебере көрүп, мага окшоп чыйрак болсун. Келиним жаман кыйын, чыйрак. Ушу эки келиним тең Кудай кызга бергис, бар жогу мени жакшы сыйлайт. Ушу сыйлаганына сүйүнөм мен эми. Ушулар жакшы күндөрдү көрө берсин, мага окшоп жакшы алды күчтүү болсун. Мен өзүм Жаныңызда байрамчы. Байрам айттым го, мына экөөнү деп, экөөнү. Айтты. Экөөнү ушу узун өмүр берем. Кичине неме болсом ушу кызымды чакырам, сиңдим экөөнү чакырам, ушу келет экөө. Анан эми оло беркилери Россияда, берки чоң келиним Бишкекте келе албайт. Ушуларды бир бала болсо эле буайла. Майрам десем келет. Ушулар баардык немеми көтөргөн ушулар. Мен муну билген эмесминчи. Кечээ келип эле сюрприз неме кылып, экөө шуң дешет. Эмне десем, сиз отура бериң, биз кылабыз дейт. Отура бериңиз, ооба, туура. Кудайым ушуларга бактылуулук. Рахмат, эне, рахмат. Тең карысын, ушу сиңдим өмүрү узун болсун, кызымдын баардыгын, ушу кыздарым, балдарым, ушу бешөөнүн тең баардыгынын өмүрлөрү узун, небере чебере көрүп жүрө берсин. Ушу балдарым, кыздардын ден соолуктары жакшы болсун, ааламда тынчтык болсун, баарыбыз бай бололу, бар бололу, баардык кармаганыбыз. Омин, омин, омин. Жашыбыз 100 болсун, жегенибиз жүзүм болсун. Жогоруда баса белгилеп айтып өттү го, көрдүңүздөрбү, урматтуу көрүүчүлөр, энелер ушул ааламды сактап турган адамдар булар. Ошон үчүн ааламда тынчтык болсун деп эң негизги сөздү айтты. Бар болуң, эне, жакшы туруңуз. Болуптур. Сюрприз жактыбы? Жакты. Биринчиден, ден соолук дейт, баардыгыбыз ден соолукта бололу. Эми 69 эмес, бир 39га келдиңиз уже, 39га. 25ти эми басып коем азыр. Болду, мына 25ке дагы мына Кудайым буюрса келдиңиз деп ойлоп коелу. Жакшы туруңуздар, аман эсен болуңуздар. Рахмат, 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 рахмат. Болуптур, балам.